Биздин алыбыз жетпей баратса, биз сөзсүз түрдө силерге кайрылабыз. Бир суранычта местный Баткенский, отуруп тургула. Местный Туруп тургула, бир. Местный. Туруп тургула. Эли жок, туруп тургула, жигиттер. Биз местный Баткенский Афганистан бизчи. 2 күндөн бери жүрөбүз аралашып. Местный Баткен Афган согушунун ардагерлерибиз бизчи, вот так. Кечээден бери жүрөбүз аралашып. Көп вот так информацияны, башканы билбейт экен военныйлерчи. Биздин адамдар, охотниктер, башкалар менен связьда болуп турабыз, бар жокту. Түшүндүрүп атабыз, башка кылып атабыз. Анан ал жерде айтып коюңуз военкомгочу. Лично бергиле, распоряженияны берсин бизге. Бизде нормальный балдар бар. Бизди бөлүп бөлүп салсын, оружияны берсин. Афганец бардыгы. Опытный. Кечээ мен Всё, аралашып жүрдүм. түшүнүктүү. Миноборонго аралашып жүрдүм. Погранга аралашып Түшүнүктүү. жүрдүм. Болду. Азыр бир мүнөт, мен силерге жооп берип коеюн. Мынабу суроо, ушундай суроо ар бир өңөрдүн оюңарда турат. Ар бир өңөрдүн. Любой топту сурабайын. Афганист болобу, дагы башка жактан келдиби, айылдан келдиби. Бир эле суроо ар бир өңөрдө. Бизге мүмкүнчүлүк бергиле, бизге курал жарак бергиле, биз өзүбүздүн жерибизди коргойбуз деген. Бул ой туура. Буну биз дагы туура деп көрүп атабыз. Бирок азыркы ситуацияда азыркы сүйлөшүү жолубузду курчута албаш үчүн пока бир күн, 2 күн тынчтанып туралы. Азыр, мисалы, силерге оружияны таркатып берсек, курал жаракты, ситуация сразу обострение болот. Обострениени силер каалайсыңарбы же жокпу? Жок. Каалабайсыңар. Бала чакаңар, эже апаңар, сиңдиңер көрүп атасыңар, кандай акыбалда турат. Эч кимиңер каалабасаңар, значит, могу суроону пока токтотуп тургула. Бир күн, 2 күн. Бир күн, 2 күндүн ичинде контролду колубуздан чыгарбайлы. Зорго сүйлөштүрүп, азыркы ситуацияга биз алып келдик. Мына өзүңөр угуп атасыңар. Бир дагы даңылдаган жок, бир дагы атышуу болгон жок, бир дагы крупномасштабный бир боевой действие болгон жок. Силерге азыр курал жаракты таркатсак, башка топко курал жаракты таркатсак, силер неконтролируемый масса болуп кетесиңер. Силерди биз реттеп бир жака айдай албайбыз. Өзүңүз айтмакчы, башка жака кетесиздер, булар башка жака кетет. Резко кырдаал курчап кетет. Аны эч кимибиз каалабайбыз. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр. 1-2 күн бизге убакытты бериңиздер. Могу ситуацияны кичине аз-маздан парды азайтып түшүрөлү. Кутту ошондой эле кырдаал аркы тарапта болуп атат. Если алар дагы парын түшүрбөсө, эл бир кагышканда буну 100 жылда да биз токтото албайбыз. Каалайсыңарбы же каалабайсыңарбы курал жаракты алыш? Айткыла, каалайсыңарбы, жокпу? Туура. Бир күн, 2 күн туруп тургула анда, сураныч. Бир мынау парды азайталы. Лейлектегилер эмне болду, ошону? Так, могу хорошо. Тоже эң туура суроо. Баарыңардын бул эле суроо. Лейлектин ситуациясы толук под контроль. Толугу менен. Аякта эч ким жабыркаган жок, ачка калган жок, көздөн чыгып кеткен жок, көзөмөлдөн чыгып кеткен жок. Баардыгы под контроль. Военныйлар турат, гумпомощь жеткизип атат, дары дармек барып атат, толугу менен маяка жеткизип атабыз. Бул маселени биз чечип атабыз. Азыркы күндө, мына азыркы моментте 50 тонна гумпомощь, күрүч, май, макарон, консерва, бүт нерсе, полный, обаяка адам тамактана турган продуктылар келип жатат.